Күнүңүздөр менен! Кезектеги видеодо кезектеги мына сатылуучу автоунаа Mercedes E200 дизель, жылы 2020. Достор, жакында эле чыгарган болчумун бул машинанычы. Ошондо первоначально миллион сураган болчу, айына төлөм 91 500дөн. Ошол видеону дагы эгерде көрө элек болсоңуздар, азыр ссылкасын мына могу жерге прикреплять этип коем. Ушул ссылкага өтүп, биринчи ушул видеону көрүп чыгыңыздар, анан кийин бул видеого келиңиздер. Коротко, ясно айтып берейин. Скидка кылып атат. 800 000 наличка болсо же обмен болсо, вариантты рассматривать этем дейт. Обменге 450 000 наличка берип, калганына машина кылып же сүйлөшсөңөр болот дейт. Көрүп атасыңар, машинаны, состояниясы жакшы, ДТП историясында бар, историясын дагы көрсөңөр болот. ВИН кодун көргөзгөм наркы видеодо. Ошол видеону дагы көрүп чыгыңыздар, эгерде көрө элек болсоңуздар. Кыскасы, төлөм 23үндө төлөм экен машинанын төлөмү. Эгерде ошо 800 000 берсеңер, ошо төлөмдү төлөп берет 23үндөчү. А эгерде аны төлөбөйм десеңер, 700 миңге сүйлөшсөңөр болот. Кыскасы, видеонун описаниясына номерди калтырабыз, ошол номер аркылуу чалып сүйлөшсөңөр болот. Оплатасы өтө арзан, күнүнө 3000ден айланат. Бизнесте иштейт. 2020жылкы машина, базовый комплектацияда, бирок жакшы состоянияда экен. Өзүңөр дагы бир сыйра алып атканда көрөсүңөр. Ким эгерде бизнесте иштеген болсо, машинаны түшүнөт, кандай комплектацияда, кандай машина экенин. Расходу өтө аз, двухлитровый дизель, 1000 сомго солярка куюп, 15 миңге чейин чыгарса болот дейт да, айдап жүргөн бала айтат. Мен бизнесте иштеген деле эмесмин, мындай машина айдаган деле эмесмин, мен көп деле түшүнбөйт экенмин. Пробегин көргөзүп коеюн азыр. Так, бысмылда, пробеги так, мына пробеги 192 563 километр. Азыр расходун көрөлү. Расходу мына 7 литр дейт, жүзүнө 7 ичип атыптыр. Ошондой, достор, машина жакшы состоянияда, чалып дагы сүйлөшсөңөр болот, варианттарды да рассматривать этет. Өзүнүн срочный жумуштары чыгып, Кыргызстанга кетиш керек экен, ошол себептен сатып атам дейт. А так сатпай эле иштей бермекмин дейт. Ошондой, достор. Ева ковриктер бар. Кыскасы, бизнеске иштегенге даяр машина. Кыргыз ИПшниктин атында, уверенно боло берсеңер болот ал жагынан. Мына могу путевой проезд 52ге келип, машинаңарды видеого тарттырып, реклама кылып кетсеңиздер болот, достор. Бул видеого лайк басып, бул видео менен бөлүшүп койгула, комментарий жазып койгула обязательно бул видеого. Көргөнүңөргө чоң рахмат. Эмки видеолордон көрүшкөнчө, ассалам алейкум. Баса могу төрт летний дөңгөлөгүн дагы кошуп берет, төрт летний дөңгөлөгүн кошуп берет. Жапжаңы, 50 миңге алгам дейт Авторустан былтыр. Ошондой, достор.